Элибизге амандык тилеп, кутман таң деп, жергебизде баягы ынтымак болсо, баары болот деп, ушул сөз Эстебиз атабыздын сөзүнө жазылган обону биздин устатыбыз Роза Аманова эжебизге таандык. «Ынтымак» деген жакшы чыгармадан баштайлы. Эң сонун болот. Калайык, калың журт, ооматың келди, бакыт кут. Кайрылам кары жашың эл, каалооңду сөзүңдү кылымдар келген айтылып. Ушул кыргыздын кымбат атуулу бир кезде кооган заманда дериңдеп кеткен чачылып. Багына кыргыз элимдин баатыр Манас туулуп, баштарын кошкон чакырып, абасы Бакай Кошойдо алдында жүргөн баш кылып. Ошол акылмандардан калган сөз, аталардан алган сөз, адал эмгек, ак ниет, ар инсанга балбан сөз, Алла Таалам жараткан ак тилиңе салган сөз, ырыс алдың ынтымак, ырахатка канган сөз, ынтымак ырыс бирдике, айман бактаала энчинеши. Ынтымак бетме бет каршылашканды достоштурган ынтымак, акыйкатты чындыктың аң окшоштурган ынтымак, бейбаш бир бейжай жаңжалды токтоттурган ынтымак, жакшылыкты, кубанычты жандап бир жүргөн ынтымак, жашкарга биримдик арнап бир жүргөн ынтымак, жамандыкты жанынан ошол айдап бир жүргөн ынтымак. Жадыраган мемиреп, жайнай бир болот ынтымак, жан жаны бар барына балдай бир болот ынтымак, жанып турган жаркырап шамдай бир болот ынтымак, жактырбаган чыр жерге барбай бир коет ынтымак, ойлогонду максатты орундатат ынтымак, оомийин деп аттансаң, ошол жолуңдун ажат ынтымак. Жерде ыймансыз ишиң жарыбайт, ырбаган жараң айыкпайт, ырк кетип багың тайыздайт, ысык дос жолдош алыстайт. Ынтымак жакшы, ырк жакшы, ынтымакты журт жакшы, кадырлашкан калк жакшы, каадан урмат салт жакшы, карадан көрө ак жакшы, кашаңдардан бат жакшы, камчыга толу сап жакшы, карыны ток, кайгы жок, калк чыргаса жат жакшы, калкты тегиз башкарган калыс улук баш жакшы, эл жерин гүлдөп өссө экен, ошол мен аталар айтмакчы. Ынтымак жакшы, ырк жакшы, деген ынтымактуу журт жакшы.